Покорение вершин. Бийиктикти багынтуу. Кийинки күнү жумуштан келген наставник кайрадан тоого чыгып келүүнү чечти. Бирок биз баягыда чыккан тоого эмес, анын жанындагы бийигирээк тоого чыкмай болдук. Араң эле көрүнгөн ичке жол менен өйдө көтөрүлүп, наставник өзүнүн улуу жашына карабай бир калыпта дем алып чарчаган деле жок. Тоонун үстүнөн тез эле жакынкы тоолор жакшылап көрүнүп тургандай ыңгайлуу жерди тапты. Гранит таштарынын үстүнө ыңгайлуу жайланышты да наставник кезектеги сабагын баштады. Тиги тоолордун чокусун карачы. Биз андай деле бийик тоого чыккан жокпуз. Мындан аркы тоо улам бийиктеп кете берет. Жана улам кийинки тоого чыгуу мурунку тоого чыкканга караганда көбүрөөк күчтү талап кылат. Улам бийиктикке чыкканга даяр бол. Сен кезектеги бийиктикти багындырганда өзүңдү күчтүү сезип каласың. Сени башка адамдар курчап калат. Мурунку чөйрөдөгү адамдар азаят. Кээ бирде сен толтура элдин арасында жүрсөң дагы ички дүйнөңдө өзүңдү жалгыз сезесиң. Балким сен өзүңдүн мүмкүнчүлүктөрүңдүн туу чокусуна чыккандай сезесиң. Бирок бул сага эле ошондой сезилет. Чындыгында сен жолуңду жаңы эле баштадың. Алдыда толтура чыгыш керек болгон бийиктиктер бар. Аларга чыгууга илхам жана өзүңдүн күчүңө ишенүү жардам берет. Ошол моментте өзүңдүн кичине жеңишиң үчүн өзүңө болгон ыраазычылык сезимиң пайда болот. Дагы жаңы бийиктиктерге жетүүгө умтулган күч жана каалоо пайда болот. Бирок артыңа кылчайып карап, өзүңдүн каталарыңды көрөсүң. Мурда чечилбөчүдөй болуп сезилген проблемаларыңдын чечилгенин көрөсүң. Бирок сенин колуңан келди. Азыр алар сага майда барат элиштей болуп көрүнүп калды. Сенин жашоо деңгээлиң сенин айланаңдагылардан жогору болот. Кирешең көбөйөт. Бирок эсиңде болсун, сага сезилген сенин мүмкүнчүлүктөрүнүн каталогу баары бир башка бирөө үчүн пол болот. Бирөөнүн эң төмөнкү деңгээли болот. Бирок ал сен үчүн ошондой боло алат. Сен бийиктикке чыккандан кийин сенде сөзсүз кийинки бийиктикке чыккың келет. Анткени азарт болуп калат. Ичиңдеги өзүңдүн күчүңдү сезесиң. Так ушул моменттен баштап сага такыр тааныш эмес болгон жаңы жашоо башталат. Сен жаңы бийиктикке умтулганда айланаңдагылардын баары өзгөрүп баштайт. Бир көз ирмемде эле болот. Так ушул убакта сен духовный жактан өнүгүп жаткан болосуң. Ал сөзсүз түрдө материалдык деңгээлиңе да таасир берет. Анткени биринчи бийиктиктен кийинки бийиктикке карай түз жол жок. Кийинки бийиктикке чыгыш үчүн адегенде сен чыгып турган бийиктиктен ылдый түшүш керек болот. Так ошол учурда сен материалдык деңгээлиң ылдый түшөт. Балким өзүң күтпөгөнсүң мындайды. Анткени чындыгында сен жаңы бийиктикке чыкканга умтулуп атасың. Менде ушундай болгон, деди бүтүлбөгөн жерден Нехрон өзүнүн башынан өткөнүн эстеп кетип. Мен жакшы ийгиликке жеткенден кийин өнүкпөй токтоп калгам. Ылдый түшүп кеткем. Духовный жактан да, материалдык жактан да. Мен жаңы бийиктиктерге жетким келген. Бийиктиктерди багынткым келген. Бирок эч нерсе кыла алган жокмун. Баары туура. Кезектеги бийиктиктен кийин дайыма убактылуу ылдый түшүү болуп турат, деп түшүндүрүп баштады наставник. Анткени ылдыйкы жакка түшүш керек. Бирок биз ылдый түшүп, кайра өйдө чыгып баштаганда көбүнчөсүндө жарым жолдо энтузиазм жок болуп калат. Өйдө чыгууга шыктандуусу жок болуп калат. Ушул жерде сен башында максат коюп алганың өтө маанилүү. Эгер сен башында өзүңдүн максатыңдын образын сактап жүрсөң, сенде бийиктиктин артынан бийиктиктерди багынтканга жөндөмдүү болосуң. Чындыгында жашоо өзү ошондой. Ар бир 7 жылда бир биз аң сезимибиздин өсүшүнүн кандайдыр бир бийиктигине чыгабыз. Кандайдыр бир кыйынчылыктардан өтөбүз жана жаңы деңгээлге чыгабыз. Ошондуктан биз түшүнүшүбүз керек. Эртең кийинки бийиктикти багындырыш үчүн сөзсүз ылдый жагынан башташ керек. Ылдый түшүш керек, анан кайрадан көтөрүлүү керек. Көбүнчөсү ылдый тез түшүп кетишет, а өйдө жай чыгышат, күчү жетишпейт. Ошондуктан бардык ушундай факторлорду эске ал. Бийиктикке чыгууну алдын ала планда. Ал үчүн дайыма керектүү маалыматтарды чогултуу жана жаңы билим алып туруу жардам берет. Эсиңде болсун, Нехрон, сенин ичиңде 2 адам бар. Алар сени бардык жерде коштоп жүрүшөт. Биринчи адам азыркы сенсиң. Экинчи адам бул сен ким болгуң келип атат ошол адам.
Бул эки адамда эки башка үн бар. Бирөөсү сени дайыма шыктандырып турат, экинчиси дайыма токтотуп турат. Адамдын дайыма позитивдүү болуп жүргөнү чанда эле болот. Көбүнчөсү позитивдүү энергияны жакшы кинолорду көрүп, шыктандыруучу китептерди окуп, же кандайдыр бир кубанычтуу нерседен алышат. Негизи табиятта оң жана терс настрой бирдей бөлүнгөн. Ал айлана чөйрөгө, жөндөмдөргө, умтулууларга, самодисциплинага жараша болот. Адам өзүн өзү өстүрүү, билим алып өзүн өзү тарбиялап турганына жараша. Жашоодо сен эмне менен алектенсең да, сени үйрөтө ала турган, туура жакка багыттап турган наставник болгону чоң роль ойнойт. Сага дайым эле ката кетире бергендин кереги жок да. Эгер сен өзүңө билим алып турсаң, демек сен өнүгүп өсөсүң. Кимдир бирөөдө өсүп өнүгүү жакшы жакка багытталат, а кимдир бирөөдө жаман жакка. Адамдар ийгиликсиздикке, кыйынчылыкка дуушар болгондо, өкүнүчтүүсү бардык кыйынчылыкка негативдүү реакция кылган типтеги адамдардын бардык тараптан жаман жагы өсөт. Сенин ичиңдеги дайыма күмөн санап турган адам ченимдүү түрдө балким муну жасабай эле коесуң, балким баштабай эле койсоңчу, баары жакшы эле го, сага эмне жетпей турат жана башка деп сүйлөп сени токтотуп турат. Бирок сен эстешиң керек, сенин ички үнүң сенин мээңдин жол көрсөткүчү. Ошол сенин ички үнүң кандай чыгат, сенин пландарыңдын ишке ашкан жыйынтыгы ошого жараша болот. Ички үн басып койгон экранга башка картина көргөзүп калган компьютердин кнопкасына окшош. Дагы басып койсоң, башыңда башка образ пайда болот. Ошон үчүн ички үнүңдү сакта, кам көр жана өзүңдү шыктандыр. Өзүңө дем берип тур. Максатка умтулуп туруш үчүн. Дайыма эсте. Бийиктик артынан бийиктикти багынтуу сознаниянын 4 деңгээлин багынтууну талап кылат. Сознаниянын 4 деңгээли деген эмне? Деп чыдабай кетип сурады Михрон. Шашпа, баарын түшүндүрүп берем. Ар дайым бир бийиктиктен экинчи бийиктикке чыккың келсе, түз жол жок экенин эсте. Кайрадан көтөрүлүү үчүн ылдый түшүүгө туура келет. Адам дайыма өсүп өнүгүүнүн кандайдыр бир деңгээлине чыкканда жаңы деңгээлге өткүсү келет. Дайыма сознаниянын ошол 4 этабынан өтүсү керек болот. Эсинде болсун, ийгиликтин убактысы бат эле өтүп кетет. Бийиктикте турган убакыт ага чыгып бараткан убакытка караганда тезирээк өтүп кетет. Бир притча бар, ал баарын түшүндүрөт. Притча. Бир күнү жигит белгилүү мастерге келет да, мен сенден сурайын дедим эле. Менин корозумду жакшы боец кылып тарбиялап берчи деп сурайт. Мастер анын көңүл коюп угуп сурайт. Сен корозуңду жакшы боец кылып тарбиялаганымды же корозуңа бирдемкени үйрөткөнүмдү каалайсыңбы? Жок, мастер. Менин корозума короздордун согушу үчүн жакшы согушкер кылып тарбиялаганыңды каалайм. Жакшы болот. Корозду калтыр деди. 3 айдан кийин кел. Чын элеби, мастер? Корозду үйрөтүш үчүн 3 ай кетеби? Ооба, бирок балким ал убакыттагы жетишпей калышы мүмкүн. Жигит акчасын төлөп коюп кетет. 3 айдан кийин кайра келип, корозун шыктанып, энергияга, энтузиазмга толуп, канаттарын каккылап, сыймыктануу менен кородо басып жүргөнүн көрөт. Буту менен жер чапчып, кандайдыр бир үн уга калса деле, жада калса чымын учуп баратса деле, ошол жакты көздөй чуркайт. Каяктан тыбыш чыкса, ошол жакка чуркайт. Канаттууларды көрсө, алардын артынан учкусу келет. Жигит корозун көрүп мына сага. Мастер, сенин чеберчилигиңе таң берем. Ишене албай атам, кантип ушинтип койдуң? Мен корозумду алып кетсем болобу дейт. Мастер, жок уулум, короз даяр эмес дейт. Бирок карачы, мен сага таштап кеткенден кийин эле кандай өзгөргөн деп таң калды жигит. Бирок мастер чечкиндүү кайталайт. Короз азырынча даяр эмес, 3 айдан кийин кел. Кантип, мастер, дагы 3 айдан кийинби? Деп кайра сурады жигит. Анан өзүнчө, эгер корозум 3 айдын ичинде эле ушундай болуп калса, дагы 3 айдан кийин мындан да жакшы болуп калат.
канаттуулардай болуп учуп калат го деп ойлоду. Ошентип ал кайра кетти. Кайра 3 айдан кийин келип, корозунун жолдо жатканын көрөт. Ким келгенин көрүш үчүн башын да көтөрө албайт жада калса. Корозунун такыр маанайы, энтузиазмы жок, күчү кетип калган, бирдемке кылганга каалоосу жок. Аны тебелеп кетсе деле башын көтөрө алмак эмес. Анын ага дагы күчү жетпейт. Кыскасы короз такыр ылдый түйүнө түшүп калган. Бул анын негативдик ойлонуусунун, кабыл алуусунун, күмөн саноонун, коркуунун максималдык деңгээли эле. Жигит корозун көрүп таң калып сурайт: "Мастер, сен муну эмне кылып салгансың? Сен жакшы согушкер кылып бер дебедиң беле? Мен аны жакшы согушкер кылып атам", деп жооп берди мастер. Бирок ал такыр башкача болуп калыптыр го. Мурунку келгенимди эле алып кете бербейди деп өкүнүп атам. Ооба уулум, башында да баары ушинтип айтышат. Бирок сен жакшы согушкер кааладың беле? Мен ошону менен алектенип атам. Мен корозумду алып кетсем болобу? Албетте жок. Короз али даяр эмес. Дагы 3 ай өткөндөн кийин кел. Мастер, чын эле жөнөкөй бир корозду тарбиялап чыгарыш үчүн 6 ай керек болобу? Ооба уулум. Жакшы болуу бир, а улуу болуу башка. Жигит корозун таштап кетти. 3 айдан кийин ал корозуна кайра келет да, корозунун өзгөргөнүн байкайт. Корозу бир жакка чуркаганга каалоосу пайда болот да, 2-3 кадам таштап эле кайра артка кетет. Бир жактан үн угулса, ал жакка барганга аракет кылат да, ичинен бирдемке токтотуп тургандай болуп кайра эле токтоп калат. Алдыга 2-3 кадам таштап эле кайра кайтат. Каалоосу бар, бирок күмөн саноосу каалоосун жеңип кетет. Ошентип короз максатын көздөй барбайт. Жигит аны карап мастерден сурады: "Эми корозумду алып кетсем болобу?" "Жок уулум, 3 айдан кийин кел." "Мастер, бир корозду согушканды үйрөтүш үчүн кантип эле 12 ай керек болсун? Мен билбей турам, мен корозду кайра калтырып туура эле кылып атамбы?" Мастер жооп берди: "Кел, жыйынтыгын көрүп ошого карата баа берели. Жакшы иштер жөн эле жасалып калбайт. Дайыма убакыт керек. А жакшы согушкерди даярдаш үчүн рингде канча убакыт өткөзгөндөн дагы көп убакыт керек. Олимпийский чемпиондор деле бир канча минутка жеңишке жетип, пьедесталга көтөрүлүш үчүн жылдап тренировка кылышат го. Эми 3 айдан кийин кел, ошондо сенин корозуң согушкер болуп калат. Согушка даяр болуп калат." 3 айдан кийин келип, корозунун так кире бериште канаттарын чыныгы бүркүттөй болуп каккылап турганын көрдү. Короз баарын жайбаракат, ишенимдүү көздөрү менен карап турат. Короодо падышадай болуп басып жүрөт, өзүн кожоюн сезип. Анын жүрүм-туруму, чечкиндүүлүгү жана ишеними сезилип турат. Жигит корозун карап анан сурады: "Эми корозумду алып кетсем болобу?" "Мастер, ооба уулум, эми алып кетсең болот. Ал даяр болду", деп жооп берди. Короз болсо сыймыктанып короодо басып жүрөт, кожоюнуна да жол бербей. Жигит корозун алып, эртеси эле күн эле короздордун согушуна алып барды. Барып рингке кое берди. Короз рингде өзүн түз кармап, башын өйдө кармап, сыймыктануу менен баарын кызыктырып басып жүрдү. Канаттарын каккылап, ал өзүнүн каршылаштарына эч коркпостон карап турду. Алар дагы кыйкырып жерди чапчып, канаттарын каккылап турушту, бирок эч кимиси жакын келе албай коюшту. Анткени бул согушкердин ички духунун күчүн сезип турушту. Бул притча адамдарга түзмө-түз байланыштуу. Дайыма биз бирдемкеге жеткибиз келгенде, эмне менен алектенсек дагы биз ушул 4 этаптан өтүшүбүз керек болот. Ким болсоң дагы, врачпы, педагогпу, инженерби же бизнесменби, мааниси жок, дайыма жаңы деңгээлге өтөрдө сознаниянын ушул 4 этабынан баарынан өтүшүң керек болот. Биринчи этап — бул вдохновение, шыктануу. Жакшы эмоциянын таасири менен бизде баары колубуздан келерине 100% ишеним болот. Ошондуктан көңүлдөнүп, энтузиазм менен иштейбиз. Өзүбүзгө сыймыктанабыз, баардык ишти жасайбыз. Анан экинчи этап — үмүтсүздүк келгенде башыбызга ар кандай ойлор келип баштайт. Балким мен туура эмес кылып атат окшоймун, бекер эле баштаптырмын деген сыяктуу. Так ошол
момент сен жаңы бийиктикке чыгыш үчүн керек болгон ылдыйкы тепкичке түшүп кеткениң, өзүңдүн мүмкүнчүлүктөрүңө күмөн саноону сезесиң. Ошол убакта баары сага кыйынсынып, критикалап карашы мүмкүн. Ошол эң оорураак. Бир убакта колуңан келип ишиң жүрүшүп баштайт. Же бирөөдөн жакшы история угуп же китеп окуп жакшы информация алып ойлонуп баштайсың. Келечекке план түзөсүң. Сенде кандайдыр бир күч ойгонот. Кулагыңа бирөө жасап көрсөң деп шыбырап аткандай. Ошондо үмүт пайда болот. Бирок күмөн саноо токтотуп турат. Ушул үчүнчү этап. Кээ бир адамдарда экинчи этап узакка созулат. Көбүнчөсү кайра артка кайтып, андан ары кыймылдагысы келишпейт. Бирок үчүнчү этапка келгенде кичине үмүт пайда болот. Кимдир бирөө кыймыл аракет кылып бат эле максатына жетип алышат, а кимдир бирөө чечкинсиз болуп жайдан кыймылдайт. Аларда каалоо бар, бирок ишеним жок. Менин колуман келет деген сознание жок. Каалоо бар, бирок давай аракет кыл, сенин колуңан келет деген ишенимдүү үн жок. Бул этап дагы өтөт. Анткени сен бир аз аракет кылсаң, бирдемке кылсаң, кичине жыйынтык болот. Ошол сени өйдөгө тартат. Күмөн саноолор өтөт жана башка иштердин баарын таштап, сен үчүн маанилүү нерсе менен алектенип каласың. Ошондо сен 4-нчү этапка өтүп баштайсың. Сен эмнени кааласаң жасай аларыңа көзүң жетип калат. Сен эң жакшы максатка жете аларыңа жөндөмдүү болуп каласың. Бийиктиктин артынан жаңы бийиктикке чыга аласың. Сенин душаңдын ишенимдүү акырын үндү угасың. Ал сенин акылыңдын жол көрсөткүчү болуп калат. Сенин максатыңа жетүүдөгү жолдо сени жетелейт. Ошол 4-нчү этап болуп саналат. Бийиктиктин артынан бийиктиктерди багынтканга даяр бол. Сенин колуңан келет. Сенин азырынча бирдемкени жасай албай атсаң, башкаларды дагы жасай албайсың дегендики жатпайт. Бирок эсте, эгер бирөөнүн колунан келип аткандан кийин, демек сенин да колуңан келет. Ушуну менен сабак аяктап, Мехрон менен наставник чогуу кечинде араң эле көрүнгөн жол менен ылдый түшүштү. Алар үйдүн дарбазасына түн кирип, капкараңгы болуп калганда келишти.